Талас Токою. Күн жылыгандан баштап мында эс алуучулардын саны арбын. Бирок тилекке каршы кайдыгер жарандардын кесепетинен улам Токойдун ичи таштандыга толуп калган. Андыктан Таластын демилгелүү жаштары Талас Токоюн таза сактайлы аттуу иш-чараны уюштуруп, бүгүн эс алуучулар таштап кеткен таштандыларды терип акцияны уюштурду. Бизде кооз жер, Кудайым ушундай сонун бейиштей жер берген. Биз аябай кирдетип салып турдук да. Мисалы, суудун жээгине эз алайын деп келсек, суудун жээги дагы, ичи дагы кир. Көчөлөрүбүз да кир. Ошо кээде ойлойбуз да, мынтип биздин үйүбүздүн ичи эле бизге важно депчи. Бирок негизи бизге ал туура эмес ой. Ошондуктан биз тегерек чекебизди тазалап, мындай таза жерде жашаганга аракет кылышыбыз керек да. Акциянын катышуучулары алгач Эшим Кутманалиев атындагы стадиондун тегерегин тазалоодон башташты. Облустагы демилгелүү жаштар уюштурган тазалык акциясын жергиликтүү бийлик дагы колдоого алып, облус башчысынын орун басары Мира Сейдикеримова да иш-чарага катышып, эс алуучуларды тазалыкка чакырды. Жалпы Талас Токойлорун тазалоо иши сентябрь айында жүргүзүлөт. Бул Талдыбулактан баштап ушул Манас районуна чейинки токойлорду тазалоо иши алдын ала баштап атканыбыздын себеби токойлордо эс алгандар көбөйүп, анан ошолордон калган акыр чекирлер, таштандылар ушу Талас Токоюна бир зыян келтирип жаткандыктан ошону алдын алуу, тазалоо иштерин бейөкмөт уюмдар демилгелеп чыгышкан. Жалпы чыгып, жалпы ушундай чоң ишембиликтерди уюштурсак, демек ушу Талас Токою таза болуп, биздин кийинки урпактарга мурас катары сакталып калат деп ишенебиз. Аптаптуу ысыкка карабай Токойдун ичин тазалоо акциясына 50дөн ашык ыктыярдуу жарандар келип, экологияга терс таасирин тийгизип жаткан желим идиштерди, ошондой эле полиэтилен баштыктарды кол менен терип тазалашты. Бул тазалык акциясына Жардам Талас уюмунан 15ке жакын волонтер келдик. Өзүбүздүн ичкен жеген жерибизди таза артыбыздан мусоркабызды жыйнап, мындай 10 сом 15 сомдук пакеттин мусорный кап турат экен, капка алып, өзүбүздүн артыбыздан жыйнап бардык эле талгаз жерин тазалыкка чакырат элем. Өзүбүздүн жаратылышты коргоо, ар ким өзү кылган нерсесине жооп берет дегенде, ар бирибиз өзүбүздөн баштайбыз да. Ар бирибиз өзүбүзгө өзүбүз таза болсок, коом да таза болот дегенде. Талас Токоюн таза сактайлы акциясы биринчи жолу өткөрүлдү, бирок бул акцияга чейин Токойдун ичин тазалоо боюнча ишембиликтер өтүп турган. Андыктан тазалык акциясына чыккан ар бир жарандын эмгегин эс алуучулар эске алып, Токойдун ичине таштандыларды таштабай, тазалыкты сакташса. Актыгүл Дүйшенова, Бекжан Жумабек уулу, Талас шаары.